Алматыдагы жер титиреп жаткандагы видео. Алматыда жабыркагандардын саны өсүүдө. Алматыда жер титирөөдөн жабыркагандардын саны 44кө жетти. Спутник Казакстан билдиргендей, ооруканага кайрылгандардын 10 жаш балдар, 5 жаткырылып калганы амбулатордук дарыланууга жөнөтүлгөн. Ал эми чоңдордон 3 ооруканага жатып, 31 мед жардам алгандан кийин үйүнө кеткен. Териси сыйрылып, денеси бир нерсеге урунуп, чоюлуп, ар кандай жаракат алышкан. Жер титирегенде эң оболу эмне кылуу керек? Өзгөчө кырдаалдар министрдин кеңеши. Жер силкингенде бош орнотулган объектилер термелип, жарык өчүп жана баштайт. Бул учурда дароо керектүү буюмдарды, телефон, документти алып, 10 секунд ичинде сыртка чыгып кетүү зарыл. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жер титиреген учурда эмне кылуу керектигин айтып, пайдалуу маалыматтар менен бөлүштү. Биринчи кабатта жашагандарда 10-15 секундта сыртка чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк бар. Экинчи жана андан өйдө кабаттагылар сыртка дароо чыкпай, бөлмөнүн коопсуз жерине, бурч, столдун астына туура калышы керек. Эч качан терезеден секирбеңиз. Жер титирөө өрт учурунда лифтти колдонууга болбойт. Тепкич менен гана түшүңүз. Жер титирегенде сыртта болсоңуз, имараттардан алыс, ачык жерге туруңуз. 1 жана 3 балга жеткен жер титирөө билинер-билинбес өтөт. Тилекке каршы 4 балдан өйдө болгондо Умдем клиникасы тиш ооруларын дарылоо жана тиш салуу кызматын көрсөтөт. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы стоматологтор өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Кандай гана оор абалдагы тиш болсо да оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Шаары метро Нахимовский проспект, Сибашская көчөсү 7, корпус 2, метрого жакын жайгашкан. 5 мүнөт гана жөө басасыз. Өйдө болгондо кыйроолорго алып келет. Имараттан чыгып баратканда бардык электр, газ булактарын өчүрүп, суу түтүктөрүн бекитип салган оң. Эске салсак, 23 январга караган түнү 3 балдан 6 балга жеткен жер титирөө болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, Аночо Кытайда жайгашып, магнитудасы 7,1ге жеткен. Ысык-Көл облусунун Жетөгүз районунун Кумтөр Gold Company ишканасынын аймагында 6 бал, Каракол шаарында, Тоң районунун Кажысай айылында 4-5 бал, Нарын облусунун Нарын шаарында 4 бал, Бишкек шаарында 3 балды түздү. Кыйроолор, жабыркагандар катталган жок. Маалымат булагы Спутник KG.